Сооротуучу Кудай. 19-июнь. Сүйүктүү уулум, сүйүктүү кызым, эгерде сен Кудайдын баласы же кызы болсоң, анда бул сөздөр бүгүн сага да тиешелүү. Кудайдын сүйүктүү баласы же кызы болуу — бул куткарылуунун негизги байлыгы. Бул Кудайдын сүйүүсүнө алып барчу эшик. Биз өзүбүз жөнүндө мындай ой жүгүртүп көнгөн эмеспиз. Биз өзүбүздүн кемчиликтерибизди гана көрүп, жашоо жолдорубуздагы каталарыбызды көргөнгө эле көнүп калганбыз. Айланабыздагы адамдар дайыма сындап турганы, четке кагылып турушубуз да балким көнүмүш болуп калгандыр. Ооба, Теңир ырайымдуу экенин жана сүйөөрүн моюнга алабыз. Кудайдын бизге ырайым кылаларын түшүнөбүз. Бирок ал бизге суктануу менен карап, «Менин балдарым» деп айтаарына анча ишенбей кетебиз. Бирок бул чындык: Кудай бизди чексиз сүйөт. Кудай сени чексиз сүйөт.